Здравствуйте. Ребята, садитесь. Мугалим — кылымдардан бери келе жаткан эскирбеген кесиптердин бири. Мухадаскон Камилова мугалимдик кесибин 1995-жылы баштаган. Жумушка киришкенден баштап эле өз кесибине берилип, изденүү менен иштенип, билим берүүдө көптөгөн ийгиликтерди багындырган. Свою профессию я люблю, детей люблю. С учениками работаю над устной речью больше, интерактивными методами изучаем русский язык. Ученики мои поступают в высшие учебные заведения. Я желаю, чтобы будущее наше поколение было грамотным, чтобы они учились, поступали в высшие учебные заведения, хорошо знали все языки. Мухадаскон Камилова мектепти алдыга сүрөп, көптөгөн ийгиликтерге жетишти. Ал эми окуучулардын билим алууга болгон кызыгуусун жогорулатуу багытында ар түрдүү интеллектуалдык оюндар менен кызыктуу сабак өтүп келет. Мектеп директору дагы сыймыктануу менен кесиптешинин жасаган эмгегин баса белгилейт. Бул мектепте жамаатыбыз чоң, алардын ичинде ошол Камилова Мукадас Кадыровна 30 жылдан ашуу эмгектенип келет ушул мектепте. Ал эжекебиз өзүнүн предметин мыктысы болуп эсептелет, орус тили жана адабияттан келет. Балдарды жакшы тарбиялайт, жакшы билим берет. Балдарды сүйгөнү үчүн, анан предметин сүйгөнү үчүн ошо орус тилинен жана адабияттан балдарды кызыктырып сабак берет. Анан дагы жаңы жаңы программалар чыкса, ошол программаларды дагы тез эле өздөштүрүп туруп, анан балдарыбызга тарбия берип, билим берип келет. Ар бир мугалим берген билимин окуучуларга жакшы өздөштүрүп, түшүнүп, жашоодо колдонгонун каалайт. Окуучулардын жетишкендиги — бул мугалим үчүн чоң сыймык. Биздин эжекебиз Мукадас Кадировна. Ал эжеке аябай сонун, бизге өтө сонун сабак өтөт. Мен билбеген нерселеримди түшүнбөсөм, эжекебизди алдыга барып, «Эжеке, мунуну түшүндүрүп бериңиз» десем, өтө сонун кылып түшүндүрүп берет. Эжеке бизге өзгөчө сабак өтөт. Биздин мектепте баары мугалимдер жакшы, бирок ушул эжекеде өткөн сабагы мага жагат. Эжеке мектепке жумушка келген жаш кадрларга кеп кеңешин берип, билгендери менен бөлүшөт. Кесиптештери менен тыгыз байланышта болуп, бири бирине тажрыйба алмашып, жардам берүүгө аракет кылышат. Мукадас Кадыровна өзү алдыңкы педагогдордун катарына кирет. Ошону менен бирге ал эң сонун инсан, жөнөкөй инсан, адамгерчиликтүү инсан. Өзүнүн окуучуларга дагы, мугалимдерге дагы кадыр баркка ээ, жакшы эмгектенген мугалимдердин саптарында турат. Биз аябай сыйлайбыз, сыймыктанабыз эжеке менен. Ардактуу кесип ээси Мухадаскон Камилова төрт баланын сүйүктүү энеси жана жароокер жар. Балдарынын баары апасынын жолун жолдоп, жогорку билимдүү. 30 жылдан ашуун өмүрүн билим берүү тармагына арнаган эжеке шаардын, республиканын жана Жогорку Кеңештин ардак грамоталарынын, сыйлыктарынын ээси.